Облусу, Ноокат районунун тургуну болом. Бул стажыма байланыштуу ошонун сунушу менен Алай районуна келип калганмын. Депозит программасы менен келгенмин. Бул жакта лор врач жок, специалист аз дегенге байланыштуу семья менен келгенбиз. Келинчегим гинеколог акушер, стационарда иштейт ал дагы. Балдарым чоңу 6 жашта, кичиги 4 жашта. Биринчи келген учурларда ошо ойлогом мен, Алайда эми кандай иштейт элем деген ойлор болгон. Ушу өзүм сүйгөн кесип, окуп жүргөндө эле өзүм лор кесиби жаккан үчүн тандагам да өзүмө. Мен келгениме 3 жыл болуп калды. Ошондон бери шарттар кыйла эле жакшы жака өзгөрдү. Аппаратуралар келди, мына айлыктарыбыз деле, депозит программасы бар, каждый 3 ай сайын, кварталный. Анан азыр 1-2 ай болуп калды, айлыктар жакшы көтөрүлүп калды. Жаш врачтар үчүн жакшы эле болуп калды, өтө эле сонун. Бул лор комбайн, бул келгенине 2 жыл болуп калды. Бул процедуралар мурундарды, кулактарды тазалап жуйт. Ринит, промывание уха, инородный телолорду алабыз булар менен. Бул аппаратыбыз эндоскоп, бул жаңы эле келип калды, бир жылдай болуп калды ушу келгенине. Бул дагы ишибизге өтө жеңилдик, жакшы. Келечекте ошо пока кетчү деле ой жок, ушул жакта эле калчудаймын, Алай районунда эле ошол.